Рахмат, саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Менде суроо эмес, менде талкуу 2 мүнөт жетпей калышы мүмкүн. Урматтуу министр, 26 жылдан бери көп программалар жазылат. Жакшы программалар жазылган. Бирок мен көңүл бургум келет, бул иштин программанын аткарылышында. Программа жазылат, кооз программа жазылат, бирок аткарылышында эч кандай жыйынтык чыкпай атканына биз күбө болуп турабыз. Ошондуктан бул мыйзамга же башка жакка аткарылышын караш керек. Кандай аткарды? Айыл өкмөткө чейин, аким, губернатор, министрге чейин аткарылышын так жазып, аткарылышын мыйзам чегинде алардан сурап алыш керек. Ар бир айыл өкмөткө индикатор коюш керек. Ар бир айыл өкмөткө индикатор. Сен бул жылда эмне кыласың? Конкреттүү 10 индикатор болсо, мисалы, айыл өкмөткө сен дотациядан чыгыш керексиң. Bir жылда же 2 жылдын ичинде. Экинчи, ушу 1 жылдын ичинде канча жумуш орундарды түздүң? Үчүнчүсү, сен айыл өкмөтүндө ички дүң продукция канчага өстү? Төртүнчүсү, канча салык төлөндү? Бешинчиси деп, канча адамды жакыртчылыктан чыгардың деп, мына ошол индикаторларды коюш керек. Аз айыл өкмөттүн башчысы же айыл өкмөт кеңештин депутаттары мыйзамды окубайт. Бирок конкрет түрдө аларга задача, индикатор коюлуп, алар 1 жылдан кийин алардан суроо кылып, алардан талап кылып, алардын ушу индикаторларды аткарылышын талап кылгандан кийин, ошондо гана сиздерге, мамлекетке дагы пайда келет. Сиздер жакшы билесиздер, биз Өнүгүү прогресс фракциясы ар дайыма күчтүү региондор, күчтүү мамлекет деп уранып какканбыз. Мына ушул бүгүн мына региондорду өнүктүрүү боюнча жылы деп жарыя кылды, эң туура деп эсептейбиз. Сиз министр экономика катары региондорго көбүрөөк көңүл буруш керексиз. Өзүңүз чыгып региондорго, ар бир айылга барып, айылдын потенциалы кандай экен? Потенциалы барбы, жокпу? Эгерде бар болсо, анда ошол жерден министр финансов, башка министрлерди алып барып, мына ушундай так индикаторларды коюп, иш-чараларды жүргүзүш керек. Ошондуктан мен сизге Уақыт кошуп берип койгула 2 мүнөт. Талкуун. оюмду бүтүрүп алайын. Ошондуктан мен сиздерди каалайт элем, кабинетте отурбай, региондорго барып, региондордо көп потенциал бар. Көп потенциал бар. Эгерде сиздер бизден сунуш алам десеңер, биз да даярбыз сунуш бергенге. Дотациядан чыгуу боюнча айыл өкмөттөр бизде программалар бар, пилотный программалар бар. Ошону биз бергенге биз даярбыз. Ошондуктан мындай мыйзам жазыла берет, бирок мыйзамдын аткарылышындагы өтө чоң мааниси бар да. Ошон үчүн мыйзамдардын жана өзүңөрдүн токтомуңардын, өзүңөрдүн буйруктарыңардын аткарылышын көзөмөлдөгүлө. Рахмат, ийгилик каалайм. Рахман, мы будем очень признательны, если вы дадите предложение развития.